Assalamu алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, катталуучулар, амансыздарбы? Макей бүгүн Жалал-Абад Нокен 5 айылынан Нокен автосалонунда иштеткен Эйламандан мындай бир жакшы өспүрүм сатууга чыгып тургандар. Басы срочный экен, кудай кааласа, караштырып берем дейт. Анан макей чиштеринен башынан тартып өтөйлүчү, ама чиштерин эми алмаштырып тургандар макей. Макей, көрүнүп турат. Кудай кааласа жазга жаңасы болот да. Жазга пышты болду. Жака эми пыштык өттү да. Азыр пышты болду да? Пыштыга эми өттү ака. Эчкирак экен да. Ошондо кийинки жылга асый болот. Кийинки жылга асый болот ака. Болду макей. Бою 1.63, 1.63 метрге ака, 1.60га тартып ала берет ака. Метрге 63, 1.60га тартып алсаңар болот экен. Өспүрүм өтө курч, мындай жеңил экен. Эми баа минилбей туруп калганга кыйнабай кое берейин ака деп атат. Азыр бирок баары бир бастырып, чатка аяктарын баскан турган татып коюшубуз керек. Эйламан анда маалыматты бир сеттен айтайлы андачы. Ака бунун жашы пышты ака. Бою ошо 1.60га тартып ала берсин, 1.60 метрге чыккан ака. Анан от ака жебичи путу колу жайында. Бардыгы зор. Ака сизге да YouTubeга немеге чыгарган интернеткечи. Бул мындай болуп калды ака. 230 миң сомго саттым эле десеңиз ака. 230 миң сомго саттым эле. Баа башын которуп, ошомойдон үкам деди, чоң эле экен Аксытаман. Аксы жактан окшойт да. Аксы жактанмын деди. Үкам тайларым бар, бээлерим бар, алып келип сатып эле барып алып келем деди. Баа башын которду. Бул жаса соода болду, андан кийин деле чалып, кызыгып чалгандар болду ака, сатылды деп койдум эле. Эми ака ага чалып кийин айтсам үкам кичине күтүп тур деди. Анан болду ака, майли сизге карап соода туруп калды акам, эмне кылайын, болсо сата берейин десем, үкам жок, мен балам алдым деп ака көргөндөр жазып койсо керек өзү делечи. Ошентип туруп калды да бул ака, ого ишенип. Ошондон бери ака минген жокмун, тура тат. Амалда кичине сол жака буруп койгон аттын, көлөккө болуп. Кол ушундай катал топоптор. Анан азыр кыйла болуп калды. Жалалы ака өзгөрттүр бирок өткөн мурункудан. Жайлоодон жаңы келди деп аттың эле ошондо. Жайлоодон келген болчу да ошо маалда ака бир 10 күн эле болуп калды эле. Азыр уже жалалы ака тугалы уже өтө зор болуп калды ака. Өзгөрүп калды. Ошондон беричи кой алиги аманатка неме кылбайын деп ака. Айла жок болуп калды. Ака дедим, мен атты кайра чыгарып сатам эмне. Эми алиги чалган адамдарга ака сатылбай калды деп айтканга болбоду, эми базар эми элге кайра салдым ошогочу. Мына стройканы көрүп атасыз ака, үйдө стройка кылдым. Бүтүп калды ака, ошолорго кичине устандык тургандарым бар да болот ака, болбосо ака буну сатыш деле ойдо жок эле. Бирок өспүрүм жакшы экен. Азыр 63 болгон болсо, кудай кааласа 65тен нарагы бар да келечекте, кудай кааласа. Өспүрүм яман толу ака. Курсак белдүү экен, аттагы. Жеңил дагы экен. Жакшы экен. Так. Эйламан эми мунун баасын канча кылып коесуң ака? Срочный баа коёмун. Ака 230га өз саткан. Ошондо 300, 250 деп неме кылган болчумун, билесиз. Ооба, 300 миң деп чыгарган элең, 300 миң деп чыгарган элем ака. Кийин 250 миң деп тиленем. Просто али орто жолдо ака бир адамга ишенген болбойт экен да ака. Ал мен содан бул койду. Кийин чалсам үкам нары бери деп койду. Анан айла жок экен дали көрбөгөндөн кийин. Ооба. Андан кийин чалып содагандар болду. Ака баасын азыр 200 миң сомго коем. Срочно сатам. Срочный баасы 200 миң сом. Ала берсин ака. Бирок базарда деле 200 миң сомго сатып койсоң базарда керек. деле кетет ака. Просто эми элге салып. Элге салып ат кылам деген адам алсын деген, Адам ат кылып алсын ака. Убакыт сааты келсе өзүм деле кайра ала берсем керек. Бу атты чака просто азыр сатыш ой болсолорго кичине береси болуп калдым да. Ооба, тишин дагы бир тартып коелучу, жаныбардын. Мынакей. Таза, кудай кааласа 3 жаш. Кудай кааласа жазга жаңасы болот. Так. Макега пыштыга эми болмайт. Бачы керек кулунчтер турат ака. Кулунчтери менен деген, Маки. Кулунчтер турат да. Боюн көрүп коерсуң ака. Мага салып берейин. 170 миң ака өзүчү. Боюн 170 миң. Шагында турчу сен? Жагынан көрүнбөсөң керек. Мен боюм 170 ака, баарын үчөө баштары путугалы. Ака такага ham juda жок ака. Такага туруштары деген. Мала такалары жок эле ака. Такага туруштары бар жок ака. Азыр колго караган өтө жош экен да ата. Жош ака, карагангач. Жейм дейт да толка бирок ака. Саман дем жиберейин деп атат, комунун эңкеги. Азыр болбосо ака, токмойдон турат эле буч. Саман дем жейбейт. Жакшы. Жеп ичинде айып жок. Срочно сатам ака, 200 миң сом болсо сатам ака. Болду. Кичине бастырып колунун жеңилдиктерин көрсөтүп коелу эми,
Aka Çavkar. Jayın aka. Tarbiyasi zo'r da aka. O shunday ekan. Ko'rib tarbiyasini ko'rgan. Yo'l jo'rog'imda bosiq ham jayın aka. Bunday. İki aka birday buriladi aka. Burilishlar ham jayın. Sırashna satam aka. Yaxshi o'spirim qilib olsangiz negizi qiyin ekan. Qiyin. Sırashna satam aka. Xudo xolasa. Olgan odam kuybayt yaxshi bir xirmon ko'taradi aka, xudo xolasa shundanchi. Xudo xolasa inshaalloh deb. Olib qo'ysin aka, bir yildan o'rtada tura turgan vaqtda aka. Shunday ekan ha. Ha, yaxshi elaman. Bozoring o'ssin. Ilayim o'sha 200 degan bog'a sotib olib, biroq yaxshi ekan, o'spirim bog'a da yoqdi. Srochna satam aka. Çavkar. Oldu, bozoring o'ssin. Agar biz sebep bo'lib kimdir birovga nasib Bugun qilib ertaga turgan bo'lsa. chiqib akamlar satılib ketdi bo'lmasa qiladi aka. Oldu. Boshqa yoqdan Boshqa aqcha yoqdan ish qilaman aka. Mashinalar bor deng, o'shalar satamda aka. Bir jag'ina bitirdim. Stroykam bitdi deng. Shart o'shalar dali. Ustan teri qurg'a elektrga berdik aka. O'sha teri qurg'a berib qo'yin dedi. Chiqardim aka. Bo'ldi, bozoring o'ssin. Bo'ldi aka, rahmat.